Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү! Бүгүн Базар Коргон мал базарын, кой базарын, жылкы базарларын тартып киргизебиз. Андыктан каналыбызга катталып, видеону акырына чейин көрүңүздөр. Саанды алдыңызбы, эже? Саны канча болду? 105. 105 000 болуп тур саны. Мынау жылкы базары. Азыр сан уйларды тартып келип, кийин жылкы базарга киребиз. Бул жер эшек базары. Болду эке сан? 85 болду. 85 болду. Азыр биз сан уйларды тартып киргизебиз. Андыктан каналыбызга катталып, өз убагында маалыматтарды биринчиден алып көрүңүздөр. Канча болду сан? 80 000 болду. Пулуңар жок эле, пулуңарды алып келгиле, сатып алып келгиле. Бар. Мына, туугандар, сан уйлардан тарта баштайбыз. Андан кийин бул жака өтүп, букаларды тартабыз, торпокторду тартабыз. Каналыбызга катталып, лайк басып, комментарий жазыңыздар. 4 жылда. Сан канча болду, алдыңарбы? Алейкум ассалам, канча болду? Ушул саны 87 000 болуптур. Биринчи кече. Биринчи кече. Эми сага байлады баягы. Экөө көбөргөн, экөө берсе, үчүнчүсүнө сат. Туура айттың, экөөсү бери. Канчага сурап атасыз санды? А, Канчага сурап атасыз? 70 000гө сурап атам. 70 000. Сиз канча деп атасыз? Бер. Сурай берсин ама. Сурай берсин дейт, мынакей. Ушул саны 70 000 болуп атыптыр. Мынакей, базарда мал көп. Ассалому алейкум. Санды канча атасыз, укам? 134. 130. Базар канча берди? Базар берилек. Базар берилек. Баласы кандай? Ургач. Баласы ургачы, базар берилек дейт. Канча сүт берет, укам, бул? 10 литр ашык. 10 литрден ашык берет дейт. Мына сан кимдики, билбейсизби? 120 000 деп атабыз саны. Баласы эркек экен, 120 000 деп атыптыр. Сан сиздики беле? Жок. Канча деп атыптыр? 130 000 деп атыптыр ушул уйда. Үчөө тең экинчи балдар. Үчөөнү тең экинчи балдар дейт. Бул сандарды канчадан деп атасыңар? 130, экөө 120 экен. Мына экөө 120. Ооба. Наркысычы? Аркасы 130 экен. Наркысы 130. Мына баласы. Мына балдар үчөө тең эркек экен, а? Кандай, жакшыбы? Канча болуп атыптыр саны? 130 деп атат. 130 000 деп атыптыр мына сан уйда. Баласы эркек экен. Ассалому алейкум. Сан канча деп атасыз, акам? Жакшысызбы? Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Канча деп атасыз санды? 120 деп. 120 деп атасыз. Баласы кандай? Баласы ургачы, мынакей, 120 000 деп атыптыр. Базар канча берип атат? Базар 106 берди. Базар 106 берип атат дейт. Сатты, ооба, бизден алдыңыз эми. Силер жооп бересиңер да. Азыр айта берейин. 125. Саттыңызбы? Сатылды, ооба. Канчага саттыңыз? 125. Ушул сааны 125 миңге сатылыптыр. Сиздики? Сиз аркылуу мен пайдаланайын экен. 120 деп атасыз. Сиз качан сурап атасыз? 110 миңге. Ушул сан 110 миңге баа болуп атыптыр. Ассалому алейкум, санды канча атасыз, ака? 80 миң. 80 миң. Баласы кандай? Эркек. Базар бердиби? Жок, пока бабон элек. Пока баа боло элек дейт. Ассалому алейкум. Алейкум салам. Санды канча деп атасыз? Сааны 85 миң. 85 миң. Баласы кандай? Ургачы. Баласы ургачы. Төрт тууган мал. Төртү тууган мал дейт. Базар бердиби? Базар берди. Канча? 74, 73. 74, 73 миң берип атат дейт. Мына саны эм жакшы экен, мына эм тартып киргизели. Ассалому алейкум, санды канча деп атасыз? 110 кеми бар деп атабыз. Эми бар. Базар берип атабы? Берип атат. Канча? 80 берди. 80 берип атат дейт. Баласы кандай? Ургачы. Баласы ургачы. Канча сүт берет экен? 10 литр сүтү бар. 10 литр сүт берет дейт. Бизда желин чоң экен да. Ассалому алейкум. Санды канча деп атасыз? Санды 100 деп атабыз. 100 деп атасыз. Баласы кандай? Баласы ургачы. Баласы ургачы. Базар канча берет? Азыр аркылуу берип атат. Канча? 90, 87. 90, 87 берип атат дейт. Ушул саан үйдө 115 миң деп атыптыр. Баласы эркек экен. Базар канча берет, ака? 109. 85 берди. Канча деп атасыз, ооба? 85. 85. Баласы кандай? Баласы ургачы. Баласы ургачы. Базар берип атабы? Эки, ооба, 80 берип атат. Базар 80 миң берип атыптыр. Экинчи баласы, кулак, ама жок. Ама экинчи баласы дейт. Жакшы. Жоош уй дейт. Бир кармагын жейин, эки. Ушул саны сатылдыбы? Ооба, сатылды. Канчага? 84. 80 миңге сатылыптыр ушул саны. 85 берип атат. Ассалому алейкум. Санды канча деп атасыз? Сол 70 миңге. 70 миң. Базар канча берет? 60 миң берди. 60 миң. Арслан малдарыбы? Жок, Арслан сакалдын малы. Сакалдынын малы дейт. Канча деп атасыз? 85 кеми бар деп атат экен. Канча деп атат муну? Канча деп атат? 85, 100 деп атат азыр. 100 деп атат. 85 миңге баа болуп атыптыр азыр. Ассалому алейкум. Санды канча деп атасыңар? 90 деп атабыз. 90 миң. Баласы кандай? Ургач. Баласы ургачы. Канча берип атат базар? 78. 78 берип атат дейт. 90 алганда берет да. Мына санды алдыңызбы, ака? Алдыңызбы? Сатылат. Канчага? Буну 94 берип атат. 94 берип атат. Сиз канча деп атасыз болуш? Мен 110 миң сом. Болуш үчүн 110 миң деп атыптыр, 94 миң берип атыптыр. Баласы ургач экен. Чоңоюп калыптыр. 94. Жакшы. Тынчмысың? Жакшы, кандай? Ден соолуктан жакшыбы? Санды канча деп атасыз, акам? Сагын 75 кам бар. 75. Биринчи түнгүч. Сүттөрүн көрсөтсөң аркылуу женинен. Жай. Жайында дейт. Мына желиндери дагы жакшы экен. Базар канча берди болушун бүгүн? Базар 70 500 сом берди. Базар 70 500гө берип атыптыр. Жакшы экен, сатып алыңыз. 55 000 сом. Ушу саны 55 000 болуптур.